Баланын кулагына азан айтуу. Бул дүйнөгө жан кирген ымыркайдын кулагына эң биринчи угула турган нерсе азан болгону жакшы. Себеби азандын сөздөрүндө камтылган маани маңызы мусулмандар үчүн өтө маанилүү. Ошондой эле азан ислам динин башка диндерден өзгөчөлөп турган белгилерден. Мына ошондуктан бала төрөлгөн кезде ата-эненин эң алгачкы аткара турган нерсени анын кулагына азан айтуу. Баланын кулагына азан айтуунун өкүмү. Ислам дининде баланын кулагына азан айтуунун өкүмү сүннөт. Имам Навави рахимахуллах айтат: бала төрөлгөндө оң кулагына азан айтуу жана сол кулагына коомат айтуу мустахаб иштерден. Абу Рафи радиаллаху анху айтат: Фатима радиаллаху анха баласы Хасанды төрөгөндө Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Хасандын кулагына азан айтып жатканын көрдүм. Ошондой эле Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анху риваят кылган хадисинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам небереси Хасан төрөлгөн күнү анын кулагына азан айткан. Азанды оң кулагына, кооматты сол кулагына айткан эле. Баланын кулагына азан айтуунун убактысы. Азан бала төрөлөөрү менен анын кулагына айтылат. А эгерде кандайдыр бир себептерден улам кечигип калса, анда башка убакта деле айтса болот. Ал эми баланын кулагына азанды сөзсүз мечиттин имамы же молду айтышы шарт эмес. Тескерисинче азанды ар бир ата-эне өзү айтканы абзел. Себеби балага тарбия берүүгө ата-эне акылуу болгондуктан азан айтууга да ар бир ата-эне өзү акылуу. Баланын кулагына азан айтуунун сырлары. Эгерде наристе төрөлгөн кезде анын кулагына азан айтылса, анын эң биринчи уккан нерсеси Аллахтын улуктоо сөзү, күбөлүк келмеси, намазга жана ийгиликке чакыруу сөздөрү болот. Бул сөздөрдүн ар бири ислам дининде чоң мааниге ээ. Мисалга алып айтсак, ислам динин жаңыдан кабыл алып жаткан адам эң биринчи күбөлүк келмесин айтып динге кирет. Ошондой эле намаз да ислам дининин эң негизги түркүктөрүнүн бири болуп саналат. Өлүм төшөгүндө жаткан адамга да биз күбөлүк келмесин айттырабыз. Себеби өлүм алдында күбөлүк келмесин айтуу ал адамдын бейишке кирүүсүнө себеп болот. Ошол сыяктуу эле жаңы төрөлгөн наристенин кулагына азан айтабыз. Себеби айтылган азан ал наристенин келечек жашоосундагы багыты ислам дини болуусуна себеп болот. Жаңы төрөлгөн наристе эч нерсени сезбегендиктен айтылган азандан ага пайда жок же таасир тийбейт деп айтуу туура эмес. Себеби шариятта белгилүү болгондой ар бир адамды төрөлгөндөн өлгөнгө чейин карин деп аталган жин шайтан жандап жүрөт. Ал жин шайтан бул дүйнөдөгү адамдын жанында ажырагыс шерик болуп, дайыма азгырып жүрүүчү Аллах Таала тагдыр кылган. Демек ар бир наристе төрөлгөндө аны карин күтүп турат. Наристе төрөлгөн кезде анын кулагына азан айтылса, шайтанга чоң сокку болуп, наристени азгыруу үчүн анын алгачкы аракеттери ишке ашуусуна тоскоол болот. Оозандыруу бул курманы чайнап жумшартып туруп, аны жаңы төрөлгөн баланын оозуна салуусу. Эгерде курма болсо, курма менен оозандырган жакшы. А эгерде курма жок болсо, анда таттуу нерсе менен оозантса да боло берет. Таттуу нерселердин арасында оозандырууга эң ылайыктуусу бал. Бирок биздин кыргыз эли илгертеден бери сары май менен оозандырып келишкен. Анткени мал чарбачылыгы менен алектенген эл үчүн май эң мыкты азык болуп саналган. Бирок азыркы медицинада жаңы төрөлгөн наристеге май жегизүү зыян экени айтылат. Ошондой эле ислам дининин ишенимине каршы келген кээ бир ырым-жырымдарга таянып, башка нерселер менен оозандырышкан. Мына ошондуктан шариаттын негизинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көргөзгөндөй курма же таттуу нерселер менен оозандырган абзел. Оозандыруунун өкүмү. Жаңы төрөлгөн наристени курма менен оозандыруунун шариаттагы өкүмү сүннөт. Сахих Бухариде келген хадисте Асма радиаллаху анха баласы Абдуллахты төрөгөндө аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга алып барат. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ымыркайды колуна алып, курма менен оозандырган жана ага батасын берип, берекет тилеген. Башка бир хадисте Абу Муса радиаллаху анху мындай деген: балам төрөлгөндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга алып бардым. Ошондо пайгамбар балама Ибрахим деген ат коюп, курма менен оозандырды жана балама берекет тилеп батасын берди. Оозандыруунун убактысы. Ымыркай төрөлүп, эмчек эмгенге чейин оозандырылса өтө жакшы болот. Анткени мурдагы өткөн улуу аалымдар айтышкан.
баланын ашказанына эң биринчи таттуу нерсе кириш үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам таттуу нерсе менен оозандырган. Мына ушундай таттуу нерсе анын оозандыруу сүннөт. Эгерде курма жок болуп калса, анда таттуу нерселер менен оозандырса болот. Оозандыруунун сыры: жаңы төрөлгөн баланы оозандыруу бала эмчекти оозуна тез алып, жакшы эмишине чоң жардам берет. Ошондой эле азыркы учурдагы медицина илими дагы жаңы төрөлгөн наристенин организми глюкозага муктаж экендигин тастыктап айтышкан. Баланын организмине глюкозанын жетишсиздиги ал наристеге көптөгөн зыяндардын бериши мүмкүн. Ал эми курма глюкозага бай жана анда балага керектүү түркүн түрлүү витаминдер бар. Балага ат коюу: жаңы төрөлгөн ымыркай, ал кыз болобу же бала болобу, ага жакшы аттардан коюу ата-эненин милдеттеринен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: балага жакшы ат коюу анын баласына болгон милдеттеринен. Балага коюлган ат ага түздөн түз таасирин берет. Эгерде балага жакшы ат коюлса, ал балага ат себептүү адамдардын алдында эч качан кыжаалат болбойт. Ошондой эле бала өзүнүн ысымында камтылган сыпаттарга ээ болгонго аракет кылат. Ошондуктан кээ бир сахабалардын аттары туура эмес маанини түшүндүргөндүктөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алардын аттарын жакшы маанидеги аттарга өзгөрткөн. Ошондой эле жакшы маанидеги аттарды коюуну буйруп, жаман маанидеги аттарды коюудан тыйган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ат коюуда пайгамбарлардын аттарынан койгула. Ысымдардын арасынан Аллахка эң сүйүктүүсү Абдуллах жана Абдурахман. Ысымдардын арасынан бардык адамга төп келгени Харис, күжүрмөн же Хаммам, ойчул. Ысымдардын арасында эң жаманы Харп, согуш жана Мурро, ачуу деп айткан. Башка бир хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: силер кыямат күнү өзүңөрдүн жана атаңардын аты менен чакырыласыңар. Ошондуктан ат коюуга жакшы аттардан койгула деп айткан. Балага ат коюунун убактысы. Балага ат коюу убактысы туурасында ар түрдүү хадистер келген. Кээ бир хадистерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бала төрөлгөн күнү эле ат койгон. Ал эми башка бир хадистерде 7-чи күнү ат коюу керектигин айткан. Балага төрөлгөн күнү эле ат коюу боюнча келген хадистер. Анас радиаллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: мен бүгүн түндө балалуу болдум жана балама бабам Ибрахим пайгамбардын атын койдум. Башка бир хадисте Абу Муса радиаллаху анху мындай деген: бала төрөлгөндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга алып бардым. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам балама Ибрахим деген ат коюп, курма менен оозандырды жана балама береке тилеп батасын берди. Жаңы төрөлгөн балага 7-чи күнү ат коюу боюнча келген хадистер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: жаңы төрөлгөн балага 7-чи күнү ат коюп, анын чачын алып акыйка кылууга буйруду. Самурат ибн Жундуб радиаллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: бала өз акыйкасына байланган. Аны бошотуу үчүн 7-чи күнү ага атап жандык союлуп, акыйка кылынат жана ага ат коюлуп, чачы алынат. Имам Бухари жогорудагы ат коюу боюнча келген хадистердин жыйынтыктап мындай деген: кимдегин баласына 7-чи күнү акыйка кыла турган болсо, анда ал баласына 7-чи күнү ат койгону мустахаб болот. Ал эми ким баласына 7-чи күнү акыйка кылбай турган болсо, анда кечиктирбестен төрөлгөндөн кийин эле ат койгону жакшы. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана Абу Муса радиаллаху анху дагы балдарына 7-чи күнү акыйка кылган жөнүндө кабары келген эмес. Ат коюуда көңүл бурула турган нерселер. Муварда рахматуллах мындай деп айткан: балага ат коюп жатканда негизги 3 нерсеге көңүл буруш керек. Биринчи пайгамбарлардын, аалымдардын жана салих пенделердин аттарынан коюу. Экинчи оңой айтылган, тилге жеңил, уккулуктуу жана аз тамгалуу ысымдардан болуусу. Үчүнчү, ошол ысым баланын абалына жараша жакшы маанидеги ысым болуусу шарт. Ошондой эле баланын аты жергиликтүү элге жана чөйрөсүнө ылайыктуу болушу. Шариатта койгонго болбогон ысымдар, Аллахтан башканын кулу деген ысымдар. Мисалы, Абдунаби, пайгамбардын кулу; Абдурасул, элчисинин кулу; Абдушамс, күндүн кулу; Абду Ахмад, Ахмадтын кулу жана башка ушул сыяктуу. Экинчи, Аллахтын өзүнө гана тиешелүү ысымдар. Мисалы, Рахман, Ахад, Кибрия жана башка ушул сыяктуу.
Периште деген ат же периштелердин аттары кыздарга койбо. Анткени мушриктер периштелерди Аллахтын кыздары дешкен. Мушриктерге окшошууга тыюу салынган. Мисалы, Малак, Исрафил, Жабраил жана башка ушул сыяктуу. Төртүнчү, балдарды мактоо маанидеги ысымдар. Мисалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга балаңа роббах, пайдакер, ясар, жеңил бай, афлак, ийгиликтүү, нафи, пайдалуу деген ат койбоо деп бул аттарды коюудан тыйган. Бешинчи, мурда өткөн залымдардын ысымдарынан. Мисалы Фираун, Карун жана башка ушул сыяктуу. Алтынчы, жин шайтандардын ысымдарынан. Мисалы Иблис, шайтан, ифрит жана башка ушул сыяктуу. Атты өзгөртүүнүн өкүмү. Шариятта таптакыр коюуга болбогон аттар коюлуп калган болсо, анда аны өзгөртүү парз болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардын биринен атын ким деп сурады. Ал Абду Хаджар, таштын кулу деп жооп берди. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, жок, сен Абдуллахсың, Аллахтын кулусуң деди. Эгерде балага шариятта тыюу салынбаган, бирок жагымсыз ат коюлган болсо, анда аны өзгөртүшү мустахаб. Мисалы Ибн Умар радиаллаху анхума риваят кылган хадисте айтат: Умардын бир кызынын аты Асия, ажаан эле. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам анын атын Жамиля, сулуу, чүрөк деп өзгөрткөн. Имам Бухари риваят кылган башка бир хадисте Абу Мусайяб атасынын риваят кылганын айтат: Атам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келгенде атын ким деп сурайт. Ошондо атым Хасын, Оруй деп жооп бергенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сен мындан кийин Сахил, сылык деп өзгөрткөн деп айтат. Ошондо атам менин атам койгон атты өзгөртө албайм дейт. Ошондон бери биздин урпакта оройлук сыпат калып кетти. Эгерде маанисиз жакшы эмес ысымды өзгөртүү парз болгондо, ал сахаба сөзсүз түрдө атын өзгөртмөк, бирок сахаба атын өзгөрткөн эмес. Балага акыйка кылуу. Акыйка Аллах Таалага шүгүр кылуу максатында жаңы төрөлгөн баланын атынан жандык союу. Акыйка кылуунун пайдасы төрөлгөн балага да, анын ата-энесине дагы тиет. Акыйка кылуу менен бала өзүндөгү зыяндардан арылып, шайтандын азгырыгынан амандыкта болот. Ал эми баланын ата-энеси акыйка кылып эле садака бергендиги үчүн акыретте көптөгөн сооп сыйлыктарга ээ болот. А бул дүйнөдө болсо баласына элдин жакшы бата тилектерин алат. Акыйка кылып садака бергендигинин себебинен ар түрдүү кырсык балелерден алыс болот. Акыйка кылуунун өкүмү. Бала төрөлгөндө анын атынан жандык союу акыйка кылуунун шарттарындагы өкүмү сүннөт. Ошондуктан сүннөттү аткаруу максатында төрөлгөн ар бир балага калтырбай акыйка кылуу өтө сооптуу иштерден. Уул балага 2 кой, ал эми кыз балага 1 кой союлат. 2 кой союуга мүмкүнчүлүгү жетпесе, анда уул бала үчүн деле 1 кой союп койсо жетиштүү болот. Эң башкысы максат кылынган акыйка кылуу амалы аткарылды деп эсептелет. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан: балага өз акыйкасына байланган. Аны бошотуу үчүн 7-чи күнү анын атынан жандык союлуп, акыйка кылынат жана ага ат коюлуп, чачы алынат. Айша радиаллаху анха риваят кылып айтат: Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам уул бала үчүн 2 кой, кыз бала үчүн 1 кой союу акыйка кылууга бизди буйруган. Эгерде бала төрөлгөн кезде ага акыйка кылынбаган болсо, анда ал чоңойгондо өзүнүн атынан өзү акыйка кылса да болот. Анас ибн Малик радиаллаху анху риваят кылып айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарлык берилгенден кийин өзүнүн атынан өзү акыйка кылган. Хасан аль-Басри рахимахуллах айтат: эгерде сага акыйка кылынбаган болсо, анда сен өзүңдүн атыңан өзүң акыйка кылгын. Акыйка кылуу үчүн жандыкты союордо Аллахым, бул жандыкты сен үчүн баланчанын уулу баланчанын атынан деп көңүлүнөн ниет кылып, бисмиллахи Аллаху акбар деп мууздайт. Акыйка кылуу кой, эчки, уй же төө сыяктуу жандыктардын бирин союу менен аткарылат. Кой менен эчки 1 жашка толгон болуусу керек. Эгерде кой семиз жана чоң болсо, 1 жашка толбосо да жарай берет. Эчки 1 жаштан өткөндө, уй 2 жаштан өткөндө, төө 4 жаштан өткөндө сойгонго жарактуу болуп эсептелинет.
Ал жандыктар ургачыбы же эркекпи айырмасы жок, баары тең акыйкага сойгонго жарай берет. Эң негизгиси акыйкага атталган жандык оорукчан болбошу жана дене мүчөлөрүнүн бүтүн болуусу шарт. Көзү көр, чолок, мүйүзү жарымынан көбү сынган, кулагынын көпчүлүгү кесилген, өзү баса албай тургандай арык, ылаңдаган араңжан жандыктар акыйкага союуга жарабайт. Кыскасын айтканда, курмандык кылууга союу үчүн кандай жандыктар жараса, акыйка кылууга да ошондой жандыктар союш керек. Акыйкага союлган жандыктын этин садака кылса да болот. Же ал этти бышырып тууган урук, кошуна колоңдор жана жоро жолдошторду чакырып меймандаса да болот. Же ал эттин бир бөлүгүн кийин өз үй бүлөсү менен жегенге сактап койсо да болот. Акыйка кылуунун убактысы: наристе төрөлгөндөн кийин 7-күнү жандык союлган акыйка кылынат. Эгерде 7-күнү соя албай калса, анда 14-күнү сойсо болот. А эгерде 14-күнү дагы сойгонго үлгүрбөй калса, анда 21-күнү. Анда дагы соя албай калса, анда мүмкүнчүлүгү болгон күнү союп койсо жарай берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: акыйка кылууга даярдалган жандык 7-күнү же 14-күнү же болбосо 21-күнү союлат. Акыйка кылуунун сырлары: акыйка кылуу менен Аллах Таалага жакындайт. Ошондой эле Аллах жана анын элчисине баш ийген болот. Адамдар унутуп бара жаткан пайгамбарыбыздын сүннөтүн кайрадан жандандыруу, баланын күрөөдөн бошотуп алуу. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан: бала өз акыйкасына байланган. Аны бошотуу үчүн 7-күнү анын атынан жандык союлуп акыйка кылынат. Садаканын сүннөткө ылайык түрдө кылынуусу: акыйка кылып адамдарды коноктоо же аларга эт таратуу сүннөткө ылайык келген сооптуу иштерден үй бүлөгө, тууган уруктарга жакшы маанай тартуулоо жана бейбечараларга, муктаждарга ырайымдуулук көрсөтүү. Акыйка кылуу менен ислам дининин баалуулуктарын жайылтуу жана аны эл ичинде даңазалоо, коомчулукта ыймандуулукту жана алар менен болгон жылуу мамилени күчөтүү. Анткени акыйка кылган адам менен акыйкага союлган малдын этин алган же сыйын көргөн адамдын ортосунда сөзсүз түрдө жакындык пайда болот. Наристенин чачын алуу: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизди аткарууга кызыктырып кеткен иштердин бири жаңы төрөлгөн наристенин чачын алуу. Пайгамбарыбыз бул ишти өзү ар дайым аткарган жана кылууга дагы үндөгөн. Ошондой эле чач алуу туурасында келген хадистер дагы көп. Шариятыбыз кандай гана ишти кылууга буйрубасын, ал ишти биз үчүн бул дүйнөдө да, акыретте дагы сөзсүз пайдасы бар. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү каалаган нерсени эле сүйлөй бербей, ал Аллах тарабынан аян болуп буйрулган нерсени гана сүйлөгөн. Төрөлгөн наристенин чачын алуу жөнүндө көптөгөн адамдар билишпейт. Ал эми билгендердин көпчүлүгү кош көңүл мамиле кылышат. Чач алуунун өкүмү: жаңы төрөлгөн наристенин чачын алып, ошол чачтын салмагындай күмүш садака кылуу сүннөт иштерден. Бул сүннөт ишти кылуудан дагы бала менен кыздын айырмасы жок. Экөөнү тең чачтарын кырып алуу шарт кылынат. Абу Рафи радиаллаху анху риваят кылат: Фатима радиаллаху анха баласы Хасанды төрөгөндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Фатимага Хасандын чачын алып, ошол чачынын салмагына барабар күмүштөн кедейген багаларга садака кылган деп айткан. Баланын чачын алып, ал чачын таразага тартканда канча грамм чыкса, ошончо грамм күмүш садака кылышы керек. Мисалы чачы 3 грамм чыккан болсо, анда 3 грамм күмүш садака кылат. Ал эми күмүш болбосо, анда 3 грамм күмүштүн баасына канча болсо, ошончо акча садака берсе да болот. Ошондой эле чачты таразага тартпай эле болжол менен 3 граммдан ашыгыраак күмүш же акчалай садака берсе дагы болот. Чач алуунун убактысы: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаңы төрөлгөн баланын чачын 7-күнү алууга буйруган. Самурат ибн Жундуб радиаллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: бала өз акыйкасына байланган. Аны бошотуу үчүн 7-күнү анын атынан жандык союлуп акыйка кылынат. Жанага ат коюлуп чачы алынат. Чач алуунун сырлары: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн аткаруу, 7 күндүк баланын чачын алуу, анын чачы жакшы өсүшүнө жана кайраттуу улуушуна себеп болот. Наристенин башындагы клеткалар ачылат. Ал эми клеткалардын ачылышы угуу, көрүү жана жыт билүү сезимдеринин жакшы өөрчүшүнө себеп болот. Аллах Таалага сүйүктүү болгон садака берүү иши аткарылып, ошону менен бирге кедейген багалдарга кубаныч тартууланат. Сүннөткө отургузуу:
Сүннөткө отургузуу Ибрахим пайгамбардын убагынан бери келе жаткан диний жөрөлгөлөрдөн, андан соң биздин шариатта дагы бекем тастыкталып келген. Мына ошондуктан ислам дининде уул баланын өз убагында сүннөткө отургузуу ата-эненин милдеттеринен. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Фитратка байланыштуу 5 сүннөт бар. Алар сүннөткө отургузуу, авраттагы түктөрдү кыруу, тырмакты алуу, колтуктагы түктөрдү жулуу жана мурутту кыскартуу. Бул хадистен бизге белгилүү болгондой, адамдын денеси дайым таза болуш үчүн 5 нерсени аткаруусу зарыл. Алардын биринчиси уул баланы сүннөткө отургузуу. Эгерде уул бала сүннөткө отургузулбаса, анда ал заара кылганда жыныстык мүчөсүндө нажас туруп калат. Ошонун натыйжасында микробтор пайда болуп, көптөгөн ооруларга себеп болот. Ошондуктан ислам дини эзелтеден эле ар түрдүү оорулардын алдын алып, сүннөткө отургузууга буйруган. Сүннөткө отургузуунун өкүмү жана убактысы. Ислам дининде уул баланы сүннөткө отургузуунун өкүмү сүннөт. Жабир ибн Абдуллах радиаллаху анху айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам небереси Хасан менен Хусейндин 7 күндүк кездеринде акыйкаларын кылган жана ал экөөнү сүннөткө отургузган. Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анху айтат: нарисенин 7 күндүк кезинде 7 нерсени аткаруу сүннөт иштерден. Алар ага ат коюлат, сүннөткө отургузулат, акыйкасы берилет, чачы алынат. Жогорку 2 хадисте баяндалгандай, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам нарисени 7 күндүк кезинде сүннөткө отургузуу керек экендигин көрсөткөн. Анткени ошол убакта баланы сүннөткө отургузууга өтө ылайыктуу. Ал убакта ымыркай ооруну көп сезбейт жана жараты тез айыгат. Бирок сүннөткө отургузуунун алдында ата-энеси баланын ден соолугун сөзсүз эске алышы зарыл. Ошондуктан ата-эне 7-нчи күнү сүннөткө отургузууну кааласа, анда сөзсүз врачтар менен кеңешүүсү керек. Эгерде врачтар 7-нчи күнү сүннөткө отургузууну балага зыяны тийбейт дешсе, анда сүннөткө отургузуу жакшы. Бирок бала 7-нчи күнү алсыз болуп, аны сүннөткө отургузуу ден соолугуна коркунуч жаратат дешсе, анда аны 7-нчи күнү сүннөткө отургузуу кескин түрдө тыюу салынат. Азыркы кезде врачтар балдарды сүннөткө отургузуунун эң ылайыктуу убагы 3-4 жаш деп айтышат. Эгерде ар түрдүү себептерден улам бала 3-4 жашында сүннөткө отургузулбай калса, анда аны сөзсүз 7 жашка чейин сүннөткө отургузуу керек. Себеби шариатта бала 7 жашка толгондо намаз окууга буйрулат. Эгерде ошол убакытта сүннөткө отургузулбай, ошонун себебинен жыныстык мүчөсү najастардан таза болбосо, анын намазынын шарттарынын бири аткарылбай калат. Анткени намаз окуган адамдын денеси жана кийинген najастардан таза болуусу шарт. Сүннөткө отургузуунун сырлары. Баланы сүннөткө отургузуу Аллахка жана анын элчисине баш ийүү. Пайгамбарлардын атасы болгон Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн аткаруу. Мусулман эркектин башка диндеги эркектерден айырмалап турган белги. Баланын ден соолугуна кам көрүү. Себеби сүннөткө отургузуу менен гигиена сакталат жана көптөгөн оорулардан сак болот.